Ассалому алейкум, кыргыз элим, кандайсыңар жалпысыга? Бул видео кечээки элди алдаган транспорт министриге жооп. Мына жолдун акыбалы Төө Башыдан бүгүн, 23-июнь күнү, саат 2де чыгып кетип атам. Мына жолдун акыбалы. 8 километр жер жолду капремонт кылып бүтүп атабыз деп элди алдап атат. Даже 8 метр жерди баштаган эмес, 8 метр жери бүтө элек. Мына грузовой фуралар ар жерин үзүп алып турат. Мына жолдун чекелеринде ямаларга түшүп, булар ушинтип 6 миллион элди алдап, бетини былтыйтып, кабинетинен чыкпай олтурган министрлерди, урматтуу депутаттар, кабинетинен барып эле желкесинен сүйрөп чыгарып, ишинен айдап бериш керек ошого окшогон министрлерди. Мына Токтогулдун деусуна молодец, рахмат. Бүгүн Алабелдин чокусун жамап атат, уже бүтүп атат ямочный ремонтун. Кышында да өтө жакшы иштейт Токтогулдун деусучу. А бул Чүйдүкү болсо кышында да вообще иштешпейт. Ушуга окшогон элди алдаган министрлерди тезинен иштен алышыңыздарды суранам мен, урматтуу.